Кыргызстандагы акыркы жана маанилүү жаңылыктарды камтыган жаңылыктар топтому өз ишин баштайт. Аны мен Сыргак Бактияры уулу алып бармакчымын. Алгач анонс менен таанышып алыңыздар. Илим жана билим берүүнүн өнүгүүсү, келечекке инвестиция аттуу форум. Бүгүн Жээнбеков Россиянын жана Кыргызстандын окуу жайларынын ректорлору менен жолукту. Было заключено соглашение о сотрудничестве в области образования между Кыргызской республикой и Российской Федерацией. Текебаевчылар менен Жапаровчулар 23 апрелде мөөнөтсүз митингге чыгышат. Эмне себептен? Үмүт ушундай үзүлбөйт экен. Акыйкатты биз дагы издеп жүрөбүз. Саясий биригүүлөр жана ажырашуулар кыргыз саясатындагы өнөкөт адатпы? Ким менен биригип, ким менен ажырашкан? Эфирдин жүрүшүндө кенен айтып беребиз. Кече президент шайлоодо кандай болду? Мен өч алдым деди, ташып туруп, Бабановдон өч алдым, бек өтүп кеттим депчи. Эми кайра эле бек өтүп кетери. Мына ушул жана аймактардан келген кабарларды биздин элдик медиа сайтынан, Facebook жана YouTube каналыбыздан таба аласыздар. Саламатсыздарбы? Бүгүн президент Сооронбай Жээнбеков Кыргызстан менен Россиянын алдыңкы саптагы жогорку окуу жайларынын ректорлорунун жыйынына катышып, орус тилинин макамы тууралуу Кыргызстанда расмий тил катары статусу сакталарын билдирди. Жээнбеков эки тараптын илим изилдөө жаатында өз ара кызматташуусу маанилүү экенин баса белгиледи. Илим жана билим берүү өнүгүүсү, келечекке инвестиция аттуу форум Россия лидери Владимир Путиндин Кыргызстанга боло турган мамлекеттик иш сапарынын алкагында өтүп жатат. С этой целью еще в 1992 году было заключено соглашение о сотрудничестве в области образования между Кыргызской республикой и Российской Федерацией. В настоящее время в российских вузах обучается свыше 15 тысяч. Форумдун жүрүшүндө Россия менен Кыргызстандын жогорку окуу жайларынын ортосундагы биргелешкен программаларды жана долбоорлорду ишке ашыруу, кызматташуу боюнча эки тараптуу 79 документке кол коюулары күтүлүүдө. Нарын шаарына жакын жайгашкан асфальт чыгарчу заводдон өрт чыкты. Бул тууралуу окурмандарыбыз тартып жөнөттү. Такталбаган маалыматтар боюнча бул жакта Кытай ишкерлери асфальт чыгарып келишкени айтылууда. Өрт эмне себептен келип чыкканы жана канча зыян алып келгени боюнча учурда тактоо иштери жүрүп жатат. Бул мояка шамал болупту. Бул асфальтка жармашпаса болду. Заводдун илинбесе эле болду, ал ичи күйө берсин туурабы? Заводко жабышса анан башталат да. Азайып калды, азайып болду, азайып келди. Садыр Жапаровдун тарапташтары 23 апрелде мөөнөтсүз митингге чыгышат. Бул тууралуу бүгүн Мекенчил партиясынын өкүлдөрү билдирүү таратышты. Алар аталган партиянын мурдагы башчысы Садыр Жапаров, Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев жана Дүйшөнкул Чотонов сыяктуу мыйзамсыз камакта жаткан саясатчылардын боштондугун талап кылышабыз дешет. Ушул Садыр Жапаров камалганына кече туура ушул 2 жыл болду. 2 жылдын арасында бир топ акцияларга чыктык. Ушул сот болуп атканда бир топ акцияларга чыктык да. Эми Кудайым буйрса үмүт ушундай үзүлбөйт экен. Акыйкатты биз дагы издеп жүрөбүз. Ушул күнү Кудайым буйрса кандайдыр бир акыйкат орнойт деген оюбуз бар. Себеби Садыр Жапаров Атамбаев президент кезинде камалган, бүгүнкү күнү дагы президент бөлөк болуп атат. Үмүтүбүз бар. Мекенчилдер эгерде бул сотто Садыр Жапаров акталып чыкпаса, бийликке каршы оппозициялык маанайдагы саясатка өтөрүн билдиришти. Мөөнөтсүз митинг эртең менен саат 8:00 жогорку соттун алдында башталат. Элдик талкуу программасы бүгүн саясаттагы биригүүлөр жана ажырашуулар, кыргыз саясатындагы өнөкөт адатпы деген темада маек куруп, анда Республика партиясынын төрагасы Өмүрбек Бабанов, Ата журт партиясынын төрагасы Камчыбек Ташиевдин чогуу түшкөн сүрөтүн талкуулады. Конокто Өмүрбек Бабановдун тарапташы Ислам Каргабаев жана активист Кылыч Шанаев болду. Маектин жүрүшүндө саясаттагы ар кандай бурулуштар, биригүүлөр тууралуу сөз болуп, жарандык активист Кылыч Шанаев мурдагы саясатчыларды же биригип жаткан саясатчыларды саясий сойку деп атады. Бул жерде мурункусунда Ташиев айтып кеткенин мен билем, что Бабанов менен мен ушундай сатып кетти деген жерлер бар да. Андай болгон болушу мүмкүн, эми алардын өздөрүнүн иши да мен точно билбейм, кенен маалыматым жок. Эгер бириксе мисалы. Эми айтып атпайм, жеке кызыкчылыктар, дагы деле жеке кызыкчылыктар. Баягы место жетпей калса элечи. Сразу оппозиция болуп чыга калат. Оппозиция болуп чыга калды, 5-6 бирге коет, кызмат сурайт, чыгып договор кылып алып ушуну жүрөт да бизде мисалы. Кече президент шайлоодо кандай болду? Мен өч алдым деди, ташып туруп, Бабановдон өч алдым, бек өтүп кеттим депчи. Эми кайра эле бек өтүп кетери. Мындай Эмне деп атасак болот эми? Мен билбейм, азыр булар кандай айтканда айта албайм да. Жеке пикириңизде. Саясий сойку деп койсо болот.
Ал эми Ислам Каргабаев болсо Бабановдун орду саясатта эмес, бизнесте экенин белгилейт. Кыргызстанга келсе саясатка барары барбасы белгисиз деген жообун кайтарды. Мен мындай деп айтам, Өмүрбек Токтогулович негизгиси өзү бизнестен келген адам. Эми мындай карап көрсөңөр, ал адам бийликте туруп байыга эмес. Саясатка эмне себептен кирип кеткен? Ошо байлыгымды сактап калам деп кирип кеткен. 17 жылдан бери жакшы билем, бая ишенимдүү адам деп айтып атасыз. Мен Өмүрбек Бабанов, мен дайыма айтам, бул созидатель деп. Бул разрушитель эмес. Бул мисалы үчүн мен революция жасайм деп чыкпайт. Мен тополон кылам деп чыкпайт эч качан. Буга чейин Камчыбек Ташиев Өмүрбек Бабановду кескин сыңдап, эшеги ылайдан өткөн соң мени карабай кетти деген тариздеги таарынычтарын соцсеттерге жарыялаган. Бирок кайрадан экөө бирикти деген маалымат желдей тарады. Эми азыр кайсы саясатчылар менен кайсы атка минерлер биригип, кайра ажырашкандар тууралуу кеп кылабыз. Эсте калгандары: Адахан Мадумаров Аскар Салымбеков менен биригип, шайлоо бүткөн соң ара жолго түшкөн. Өмүрбек Бабанов Камчыбек Ташиев менен биригип ажырашып, кайра биригет деген имиш тарады. Равшан Жээнбеков Алмазбек Атамбаев менен биригет деген кептер бар. Буга чейин бири-бирин ууру деп атап жүргөн. Камактагы саясатчы Өмүрбек Текебаев менен чет өлкөдөгү саясатчы Мелисбек Мырзакматов биригип ажырашкандардан. Президенттик шайлоодо болсо Бакыт Төрөбаев менен Өмүрбек Бабанов бириккен жайы бар. Мындан сырткары убагында 4 иликтеп эл алдына чыгышып, аягына чыкпай калган жайы бар. Булар Акматбек Келдибеков, Адахан Мадумаров, Камчыбек Ташиев жана Бакыт Төрөбаевтар. Дагы башкасы бирикпей жатып, бири-бирин жаман жакшы айтышкандар да жок эмес. Ал эми саясатчылардын мындай кадамын шайлоого даярдык экенин саясат талдоочулар айтып келет. Эми сөз болуп жаткан Өмүрбек Бабановго токтололу. Бүгүн Өмүрбек Бабановдун тарапташтары Кыргызстанга келет, келбейт деген сөздөргө чекит койду. Расмий тарапташтардын айтымына караганда, жакынкы убакта мекенине кайтат. Ага карата кандай кылмыш козголбосун ал келип мыйзам чегинде жооп берет. Бүгүн саясатчынын өкүлдөрү маалымат жыйын берип, Бабановго карата козголгон кылмыш иши негизсиз дешти. Теманы кабарчыбыз улайт. Экс-депутат Өмүрбек Бабановго 2018-жылы башкы прокуратура улуттар аралык кастыкты козутуу жана конституциялык түзүлүштү күчкө салып өзгөртүүгө эл алдында чакырык жасоо жана мамлекеттик бийликти басып алууну көздөгөн деген беренелер менен кылмыш ишин козгогон. Ал эми Бабанов болсо президенттик шайлоодон кийин 2017-жылы өлкөдөн чыгып кеткен. Бүгүн анын расмий өкүлү Бабанов элдин жана бийликтин алдында күнөөлүү эместигин айтып, бул ошол кездеги бийликтин буйругу болгон дейт. Бул Өмүрбек Токтогуловичтун үстүнөн козголгон иш саясий болуп эсептелет. Бул иш мурунку бийлик убагында козголгон. Ал убакта президент Алмазбек Атамбаев болчу. ГКМБнын жетекчиси болуп Адил Сегизбаев болуп турган убакта генералдык прокурор болуп Индира Жолдубаева болчу. Ошол убакта Индира ГКМнын экспертиза өткөзгөн. Ошол экспертизанын жыйынтыгын корутундун негизинде Индира Жолдубаева иш козгогон. Бабановдун Онатырдагы сүйлөгөн сөзүндө эч кандай улуттар аралык кастыкты козутуу жок. Мындай тыянакты Орусиянын атайын адистештирилген мекемесинин эксперттери чыгарып беришкен. Анда алар Бабановдун ар бир сөзүн иликтешип, жыйынтыгында улуттук кастыкты козутууга белгилер болбогондугун аныкташкан. Буга чейин дагы Кыргызстанда 3 жолу экспертиза дайындалган. Бабановдун адвокаты мындан улам УКМКга кайрылып, экспертизанын жыйынтыгы менен кылмыш ишин кыскартууну өтүнгөн. УКМКдан ошол бүгүнкү күндө кыскартууга негиз жок деген жөө менен бизге биздин өтүнүштү канааттандыруудан баш тарткан. Но бүгүнкү күндө кандайдыр бир жагдайлар пайда болуп, может быть, эме болсо, может башкача чечим кабыл алат. Биз пока ошол мыйзам чегинде чечим кабыл алат деген үмүтүбүз бар. Өмүрбек Бабанов күнөөлүү болсо, аны мыйзам жолу менен жооп берүүгө даяр экендигин өкүлү билдирип, кандай болбосун жакынкы күндө Кыргызстанда болуп каларын билдирип өттү. Биз законду бузбайбыз, мыйзамды бузбайбыз. Биздин кыймыл аракетибиз ошол мыйзам негизинде гана болот. Жакын арада келем деп айтты.
эми ал жакын арада анын ким билет, мүмкүн бир жумада келет, мүмкүн бир айдын ичинде келет. Саясатчы Бабановдун Унадырдагы сөзү боюнча ар тараптуу эксперттер талдоо кылышкан. Саясий илимдердин кандидаты филологдор ар бир сөзгө илимий жактан дагы баа беришип, өз алдынча иликтөөлөрүнүн жыйынтыгында мамлекеттик түзүлүшкө каршы маанай жана бийликти күч менен басып алууга болгон ою болбогондугун өз сөзүндө айтып өтүштү. Ал эми кыргыз-тажик чек арасындагы жаңжалдан кийин вице-премьер-министр Жеңиш Разаковдун тажик чалгынчылыгына тиешеси бар деген кептер тарады. Мындай маалыматтын булагы коңшу өлкөнүн сайттарынын биринде илинген. Жогорку Кеңеш дароо буга реакция кылып, УКМКга маалыматтын чын төгүнүн текшерүүсүн буйруган. Баткендик жашоочулар айтылган кептерге каршы экендигин билдирип, бүгүн маалымат жыйыны уюштурду. Алар вице-премьерде каралоого кызыктар тарап бар экенин айтып келишет. Жеңиш Разаковду тыңчыдоо атоо менен коомчулукту дүрбөлөңгө салган маалымат тажик тараптардын айрым адамдар үчүн пайдалуу болот. Бүгүн Баткен облусунун жашоочулары тагыраагы Аксай айыл өкмөтүнүн башчысы, Үчдөбө айылынын башчысы жашоочулар Разаковду чет элдик кызматтын тыңчысы деген сөздү чындыкка дал келбейт деп чыгышты. Баткендиктер мындай кептердин тарап кетишине тажик тараптардагы кызыктар экендигин айтышат. Себеби Баткендеги кырдаалды Разаковдон кыйын билген киши жок. Ошондуктан тажик басылмалары Разаковго ар кандай жала жабуу менен аны кызматынан четтетүү аракетин көрүп жатышат дейт. Тажик туугандар максатка жетиш үчүн 5 методу бар. Ошонун биринчисин колдонуп атат. Дагы 4 метод турат. Аларды колдоно берет. Ошон үчүн жана Гылам Абдырахманов айткандай, ал жерге көңүл буруп, акча бөлүп, элдин муктажына аткарыш керек. Анан алардын Жогорку Кеңешке мен айтканымдын себеби акылга кирсин. Маевский келди. Ошо тажик келсинчи. Ал сабир деген жок ал. Сайт жок сайт. Буга чейин бул кептер Жогорку Кеңештин трибунасында дагы айтылып, эл өкүлдөрү Разаковду азырынча кызматын тапшырып турганы дурусураак деген сунушту бергендер да чыккан. Чек ара маселеси кылдын учунда турганда, бүгүнкү күндө парламентте чек ара маселеси талкууланбай эле, Жеңиш Разаковду күнөөлө учурлар басымдуулук кылып кетти деген нааразы ойлорун айтышты. Бул жерде кыргыздын жери, кыргыздын границасы эмес. Мисалы кээ бир депутаттардын ошол жердеги сүйлөп жаткан адамдар баштап ошол жерге барышсын, көрүшсүн, жашашсын. Анан билишет болчу. Разаков болсо ушул Баткенге лейтенант болгон кичинекей сарала бала кезинде келди. Ошонон баштап старший лейтенант, капитан, майор, подполковник, полковник эмеге УУдун начальнигине чейин келди. УУдун начальнигиден ошол жерге областын губернатору болду. Башкача айтканда, ар бир коен жатагына чейин билет деген жигит. Коен жатагына чейин билет деген жигит. Мындай адамдардын үстүнөн провокация кылып туруп, аны шпион деп дагы бирөөдү салып, бул өзү жеткен акмакчылык. Буга чейин Адахан Мадумаровдун кол койгон документи бүткүл элге кедергиси тийгендигин айткан баткендиктер чек ара маселесин Разаков жана мурунку область башчы Айбалаев гана мыкты биле алган инсандар экендигин бир ооздон белгилеп, учурдагы вице-премьерге болгон күмөн ойлор бул каралоо болуп жатат деп кайрылышты. Биздин Адахан Мадумаров болсо өзүнчө эле мен туура кылган болчумун. Анан кийин дагы бир пограничник эмени чакыртып алып эратыпты. Ал болсо Адахан туура кылган, элдин баары кол чаап деп. Ошолдогор кайда жүрөт ал? Ошол мезгилде тажап кетип, ошол бир губернатор кол чапса чаап койгондур, ошол ыраазы кылып. Эл кол чапкан жок да. Адахан Мадумаров менен Эратовго. Эмне деген кол коюлду? Билбей калышты элдин баары. От кесипеттин бардык жерде ар бир нерсеге эл өзү судья болуш керек. Аймактардан келген жаңылыктарга кезек берсек, бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан өлкө аймагындагы калктуу конуштарда кооптуу абалды жаратып келген арык каналдарды тазалоо жана калыбына келтирүү иштери жүрүүдө. Бул багытта Бакай Атай районунун айрым айыл аймактарында жаз алды менен сел сууларынын коргонуу аракеттер көрүлүп, каналдарды оңдоп түзөө маселеси алдыга коюлган. Сөз аймактык кабарчыбызда. Бул Бакай Ата районуна караштуу Бакай Ата айыл аймагындагы Кеңсай каналы. Бүгүнкү күндө мында каналды кеңейтүү аракети көрүлүп, техникалар ишке тартылган. Аталган канал тоо этегинен башталып, айылды аралап өтөт. Анан дагы жазгы сел каптоолордон сактоочу бирден бир канал ушул
Андыктан каналды кеңейтип, ремонт жүргүзүү башкы маселе болчу дейт айыл тургундары. Мындан тышкары электиктер 7-8 жыл мурун селден улам аталган каналга суу батпай, анын кесепетинен айрым үйлөр жараксыз абалга келгендигин айтышат. Ушул kesке чейин кооптуу аймак болуп эсептелет да бул жер, сел өткөрүүчү канал. Бул 2009 жана 2012 жылдары бу жерде сел жүргөн. Ушул жерде жашаган тургундардын 7 үйгө сел каптап, ошо көп чыгым тартышкан да. Анан ушу жеңилдетилген суудаларды кийин беришкен, ушу элдерге алышкан ушул жашоочулар. Азыр эми ушу Кудайга шүгүр, азыр жаңы быйыл жаз алды менен жаңы сел өткөрүүчү каналы кеңейтилип, ушу Кызылай коомунун жардамы аркылуу, ушу өзгөчө кырдаалдар министрлер аркылуу жардам берилип атат. Рахмат буларга, чоң рахмат. Кеңсай каналын кеңейтүү үчүн Бакай Ата райондук өзгөчө кырдаалар бөлүмү, жергиликтүү бийлик жана Кызылай коомунун табастагы бөлүмү тарабынан 3 тараптуу келишим каралган. Анын негизинде айылдык бюджеттен 224 000 сом жана Кызылай коомунан 500 000 сом каражат бөлүнгөн. Ал эми райондук өзгөчө кырдаалар бөлүмү оор техникалар менен камсыздоо, көзөмөл жана башка жумуштарды бүткөрүү милдетин алган. Кешкой каналды кеңейтүү иштерин жүргүзүп атабыз. Мына азыр өзүңүздөр көрүп тургандай, бүгүнкү күндө Кызылай коомунан күй чумай бөлүнүп, айыл аймак тарабынан техника иштеп атат. Эртең бул жерде кеңейтип, цементтөө, андан тышкары ошо кранда тартылат бул жерге биздин МЧС тарабынан. Ошо кран тартылып, бул жерде 230 метр канал, Кешкой канал кеңейтилип, бүткөрүлөт да жумуш. Бул Кешкой канал бүтсө, берде жарандарыбыздын бир 30 турак жайлары баягы коопсуздук болот да, баягы өзгөчө кырдаалдардан. Айыл элине кооптуу абалы жаратып келген сел агып өтүүчү каналды ремонттоо жумуштары 10 күнгө созулуп, жыйынтыгында каналдын 230 метр аралыгы кеңейтилет. Эскерте кетсек 2009 жана 2012 жылдары селден улам мындагы суунун көлөмү кескин көтөрүлүп, өзгөчө кырдаалды жараткан. Нурсултан Курманбеков, Чыңгыз Бокошев, Бакай Ата району. Ушул жана башка кабарларды биздин элдик медиа сайтыбыздан, Facebook жана YouTube баракчабыздан тапсаңыздар болот. Амандыктан көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.